Ассалам алейкум, достор! 9-декабрь 2022-жыл, Молдавия Республикасы, Кишинев борбору. Молдавия өзү Европа континентине жайгашканына карабастан туруп, кедей мамлекеттердин катарына кирет экен. Кыргызстанга окшопчу, Кыргызстанга көп нерсеси окшош экен. Шопурлар мындай машиналарын тротуарга коюп коет экен, элдер самосвал кылып, мындай жолго чыгып алат экен. Мына карасаңар, тротуарда турган машиналардычы, мындай зымдары чубалып, бизге окшоп. Эмнени айткым келип атат? Чет өлкөдө жүргөндө бир акмак бакыт жолду эл болсо, машинасын тротуарга коюп койсо, бакыт акмак деп экен да. Бул кыргыздар үчүн акмак, сабатсыз, өнүкпөгөн мамлекет дейт экен да. Ушул себептен, урматтуу кыргызстандыктар, эмкисинде ушундай машинеңер туура эмес койгондо, жолду тосуп алганда же зымдарга чубалтып койгондо, силер бул өзүңөргө сөз тийгизбей, силер бүткүл Кыргызстандын калкына, элине сөз тийгизет экенсиңер да. Ошол себептен келиңиздер, орустар айткандай, культурный болойлук, маданияттуу. Чоң рахмат.